Ынтымақтың эфирдегі уақытысын қабарлар малымат программасы ұланта түз эфирде мен Адина Досымбетова саламатсыздар ба. Алғач күннің негізгі темаларыменен танышуыңыздар. Мектептерді ақырқы қоңғыру қағылып, оқу жылы аяқтады. Бұл күні жаратылыш жана кафеде майрамды орын алды ба? Қотартылып ем аяқты 3000-5000-ге чейін. Ақсыда 10 жылдыққа чоғылғандар шаң шөкөттің ордына қарусыз қалған стадионды оңдоп берішті. Ұлымның ұшындай достары, ұшындай класташылар бар екенде мен өмір бойы сыйластанамын. Айыл чарба тармагы кошумча салыктан бошотулушу мүмкүн. Бул үчүн экономика министрлиги жаңы долбоорду өкмөттүн кароосуна жиберди. Кайрымдуулук концерт, түшкөн акча жер көчкү жабырлануучуларына которулат. Бүгүн өлкөнүн бардык мектептеринде акыркы коңгуроо кагылып, окуу жылы аяктады. Жалпы 62 000 окуучу 11 классты, 92 000 өспүрүм 9 классты бүтүрүштү. Мектеп короолорунда атайын майрамдык кечелер уюштурулуп, салтанаттуу иш-чарада бүтүрүүчүлөр оюн зоок курушту. Ал тапта жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары акыркы коңгуроо аземине катышып, бүтүрүүчүлөргө кең келечек каалашты. Коомдук тартипти ички иштер министрлигинин кызматкерлери көзөмөлгө алышып, одону тартип бузуу фактылары катталган жок. Кененирээк Бегмай Асанова айтып берет. Бүгүн өлкө боюнча 62 000 бүтүрүүчү 11 классты аяктады. 2200 ашуун мектепте акыркы коңгуроо кагылып, бүтүрүүчүлөр билим уясы менен кош айтышты. Кээ бири толкунданып турмуштун даңгыр жолун аттандык десе, айрымдар мектеп менен коштошуу оор болуп жатканын жашырышкан жок. Бир жагынан жүрөгүбүз тиздеп, бир жагынан сүйүнүп, кайгырып турабыз. 11 жыл окуп, мына мектепти да аяктадык. Абдан толкундануулар болуп жатат. Мектепти бүтүп, чоң-чоң окууларга өтөбүз деген ниеттебиз. Билим берүү жана илим министрлиги 25 майга белгиленген акыркы коңгуроо салтанатын мамлекеттик символикалар менен жасалгалап, Кыргызстандын гимнин аткаруу менен коштоо талабын да койгон. Бүгүн дээрлик тапшырмалар аткарылып, жергиликтүү бийлик өкүлдөрү бүтүрүүчүлөргө кең келечек каалашты. Ушул бүтүрүүчүлөрдү куттуктап, аларга келечекте ийгиликтерди каалап, ошо менен бирге ушул бүгүнкү мына көзүңүздөр өтөсүзөр каникулун алдына турабыз. Мектептерде эмне маселелер бар ушул каникул мезгилинде? Ошол маселелерге дагы кайсы бир деңгээлде өзүбүздүн таасирибизди тийгизип болот деп эсептелет. Ош шаары боюнча 55 мектепте быйыл 11 классты 2134, ал эми 9 классты 4378 бала бүтүрдү. Алардын 90% мамлекеттик тестирлөөдөн өтүшүп, келечекте жогорку окуу жайларын тапшырууга пландашкан. Буга чейин билим берүү башкармалыгы тарабынан окуучуларга кесип тандоо жана майрамдык салтанат мектептин короосунда аяктоо боюнча түшүндүрүү иштери жүргүзүлгөн. Салтанаттуу аземдер өтөт. Официалдык частан кийин мектептин ичинде, короонун ичинде бүт ошо ата-энелер менен чогуу ар кандай оюн зоок программалар өстүрүлүп, жаш деңгээлде өстүрүлөт буюрса шаарыбызда. Акыркы коңгуроо салтанатына байланыштуу бүгүн өлкө боюнча милиция күчөтүлгөн тартипте иштөөдө. Коомдук тартипти көзөмөлдөөгө 4000 чукул милиция кызматкерлери тартылган. Ички иштер министрлигинин маалыматына караганда атайын даярдалган кызматкерлерден мобилдик топ да түзүлгөн. Бүтүрүүчүлөр менен баяндай картач деп коюшу, ошолор менен жүргөндөр болсо Кыргыз Республикасынын административдик кодексинин негизинде 249 беренесинин автохулиганство деген берене менен жоопко тартылат. Эми аякта 3000-5000 чейин. Акыркы коңгуроо салтанаттары күндүзгө 12 чейин аяктады. Эске салсак, жакынкы күндөрдө бүтүрүүчүлөрдүн мектептерде мамлекеттик экзамендери башталат. Аны аяктап аттестат алган соң тесттин жыйынтыгы менен жогорку окуу жайларына тапшырууга болот. Билим берүү министрлигинин сурамжылоосунун жыйынтыгында быйыл жогорку окуу жайларына тапшырууга 80% бүтүрүүчү аттанып жатат. Бийим Асанова, Бактияр Асилбек уулу, Ынтымак. Акыркы коңгуроо салтанатын мурда мектепти бүтүрүп кеткен классташтар дагы белгилешти. Айрымдары кафе ресторандарда 10-20 жылдыктарын майрамдашса, кээ бирлери акчаларын шаан чөкөткө короткон жок. Ордуна айылы үчүн пайдалуу эстелик калтырып, зарыл болгон маселелерин чечүүгө көмөктөштү. Мындайлардын катарын Аксынын Кашка суу айылындагы стадионду оңдогон классташтар толуктайт. Бүгүн 10 жылдыгын белгилөө менен бирге реконструкциядан өткөн спорт аянтынын ачылышын дагы жасашты. Ага Кылымжан Азамат кызы дагы катышып келген. Кашка суу айылынын 10 жыл мурунку бүтүрүүчүлөрү айылдагы стадионду оңдошту. Классташтар тарабынан 250 000 сом топтолуп, ага спорт аянтчанын айланасы тосмолонуп, дарбаза тургузулуп, отургучтар орнотулган.
2017 жылкы 10 жылдыктан эсебинен 250 миң расход кылып биз ушул жерди оңдодук. Досубузга ушул стадиондун атын алып бериш аракет кылдык, алып бердик. Классташтарыбызга жоробашы катары мен ошол балдарга, досторубузга барына терең ыраазычылык билдирем. Стадионду оңдоого маркум милиционердин классташтары быйылкы 10 жылдык жолугушууда 250 миң сом каражат чогултушкан. Мындан сырткары баш байгеге жеңил унаа коюлуп, спорттук оюндар уюштурулду. Иш чара өткөзүшүп, ушу айылда каруусуз калган стадионду көркүнө келтирип, ушу досубуздун атын наамын калтырайлы деп аракет кылып, түнү күнү чуркашып, ушундай деңгээлге жеткизген уулумдун ушундай достору, ушундай классташтары бар экенине мен өмүр бою сыймыктанам. Ага классташтары милициянын кенже лейтенанты Маркум Абдувалиевдин ысымын ыйгаруу демилгесин көтөрүп чыгып, жергиликтүү кеңешке кайрылышкан. Стадиондун ачылышын отурлай, достору волейбол, футбол оюндары боюнча мелдештерди өткөрүп, баш байгеге унаа жана акчалай сыйлыктарды коюшкан. Эми эмне дейт элек, келечекте ушул спорт стадиондон, ошол ак тилекке окшогон чоң спорттун жакшы үлгүсүн алып жүргөн волейболисттер чыксын деп. Мындан сырткары дагы көптөгөн ушул спорттун түрлөрүнөн тренировкага ушул жерден чыксын, чыгуусун биз каалайбыз. Ошо маркумдун ысымы ыйгарылган стадион союз мезгилинде курулуп, оңдоого муктаж болуп калган. Кашка Суу айыл өкмөтүндө 4000 киши жашайт. Аталган аймакта мындан башка чоң стадион жок. Эскерте кетсек, былтыр Абдувалиевке даңк медалы ыйгарылган. Кылымжан Азамат кызы Шайыр Зайырбек уулу, Ынтымак, Аксы району. Айыл чарба кооперативдери, трактор станциялары жана логистикалык борборлор кошумча салыктан бошотулушу мүмкүн. Долбоорду экономика министрлиги даярдап, өкмөттүн кароосуна жиберди. Сунушу жактыралса, депутаттардын кароосуна коюлат. Пилоттук түрдө быйыл сыноодон өтүп, жеңилдетүүнүн жыйынтыгы жыл соңунда чыгарылган. Анткени салыктын жогору болушу экономиканын алга жылуусуна кедергисин тийгизүүдө, дешет адистер. Бирок айрым эл өкүлдөрү долбоор колдо тапса, мамлекеттик бюджет чыгашыга учурайт деп белгилешет. Долбоордун күнгөй тескейине Гүлзара Бакаева көз чаптырган. Эми айыл чарба тармагы кошумча салыктан мыйзамдын негизинде бошотулушу мүмкүн. Бул үчүн экономика министрлиги жаңы долбоорду өкмөттүн кароосуна жиберди. Анда дыйкан, фермер, айыл чарба шаймандары жана логистикалык борборлор кошумча түшкөн киришеден бошотуулары жазылган. Максат тиешелүү тармактын ишин жандантып, ЭАЭПтин базарына болгон экспорттун көлөмүн арттыруу, анткени салыктын жогору болушу көпчүлүк ишкерлерди түйшөлтүп келет. Айыл чарба продукциясын өндүрүп, андан кийин саткан учурда кийинки этапта аны иштеткендерге да беришибиз керек. Андан ары даяр продукцияны сыртка, башкача айтканда экспортко чыгарганга чейин жетчи алсак, ошондо накта киреше болот да. Анан азыр бизде ошон үчүн бул бизде жанагы жаңы салык кодексинде мына ушул багыттар так каралган да мындай. Салыктан канаттууларды өндүргөн ишканаларда бошотулушу мүмкүн. Бул ата мекендик товардын алга жылуусуна багытталган кадам, дешет адистер. Мында өлкөдө өндүрүлгөн жумуртканын баасы туруктуу кармалып, экспорт көбөйөт. Анткени тооктор жеген тоютка кеткен чыгым эле учурда 35 миллион сомду түссө, кошумча салыктан жеңилдик берилсе, жумуртка өндүрүүчүлөр ортодон акча таап алууну каалагандарга бөгөт коет. Бул ата мекендик продукциянын арзан сатылышын шарттап, өндүрүштүк каражаттарды өлкөгө төмөн баада алып киргизүүгө жакшы жол түзөт. Бир жарым жыл болуп калды, биз ошол четтен алып келген ундарды, буудайды эндестен бошоттук. Тилекке каршы бул норма, бул бошотуу мындай бюджетке терс, аябай терс таасирин берди. 1 миллиард 300 миллиондон ашык биздин бюджетке акча түшпөй калды. Эл өкүлү экономика министрлиги кошумча салыктан алынган тармактарды мониторингден өткөрүүсү талап дейт. Мисалы, четтен келген курулушка кеткен жыгачтардын баасы акыркы убакта кымбаттаган. Мындан улам салык жаатындагы жеңилдетүүлөрдү кайра карап, бизде өндүрүлбөй сырттан келген товардын салыгында жеңилдетүү зарыл дейт. Мисалы, Грузия мамлекетинде бирдиктүү салык 14% жетет. Ал эми Кыргызстанда ар кандай салык болуп, кичи ишканалар үчүн кошумча салык 26% жетсе, чоң өндүрүштө мындан да көп болууда. Экспорт кылганга кыйынчылык түздүрүп аткан нерсе бул логистикалык центрлердин аздыгы жана лабораториялардын аздыгы. Сырьёну алып келгенге баягы биз бажы биримдиктин ичинде Евразиялык экономикалык биримдиктин ичинде тургандыктан
Біраз біздің бая пошлинамыз өсіп кеткендігі да. Мысалы үшін, мұрын 3-5 пайыз болса, бүгін 12 пайызға чейін өсіп кеткен. Мамлекет ішкерлікті өндіру үшін аларды қошымша салықтан бошатушы керек. Мұның ордың балу жана қайра қалуына келгіз кендерді іштеткен ішқаналардың керешесі менен толтырып, тейлі, айыл чарба жана татал жоғырқы технологиядағы өндіріштен салықты толық алып салу керек. Бұл іштер бүгінден атқарылса, 3 жылға чейін іш қалыпқа түшуші ықтымал. Зара Бакаева, Азамат Иманов, Ынтымақ, Бишкек шары. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин кызматкерлери үчүн Бишкекте курулган көп пайтерлүү үй пайдаланууга берилди. Ачкычтарын өлкө башчы Алмазбек Атамбаев тапшырды. Биздин күч кызматтары үчүн турак үй кура баштаганыбызга көп адам ишенген эмес. Бүгүн күч органдарынын кызматкерлери үчүн көп пайтерлүү үйлөрдү куруу кадыресе көрүнүшкө айланды, деди Атамбаев. Ошондой эле ал УКМК кызматкерлерине жасаган иши үчүн ыраазычылык билдирип, ак ниет менен жасалган ишке жараша атайын кызматтардын бедерин жарандардын коопсуздугун камсыз кылган түзүмдөрдү калыптандыруу мүмкүн болгонун белгиледи. 24 адамды жер көчкү басып калган Өзгөндүн Айысай айылына жардамдар токтой элек. Өкмөт ачкан атайын эсепке акча которо уланып жатат. Ал ортодо көчкө жабырлануучулар үчүн кайрымдуулук концерттери дагы өтө баштады. Алгачкысы бүгүн Ош шаарында орун алып, ар улуттун өкүлдөрү ыр бийлерин тартуулашты. Түшкөн акча эми жер көчкүдөн жабыркагандарга которулат. Алдыда ушул жана башка кыскача жаңылыктар. Ошто 13 улуттук маданий борбордун өкүлдөрү кайрымдуулук концертин өткөрдү. Аны Кыргызстан элдеринин ассамблеясынын Оштогу өкүлчүлүгү уюштурган. Максаты Өзгөндүн Айысай айылында катталган жер көчкүдөн жабыркагандарга материалдык жардам берүү. Кайрымдуулук концертине билеттер алдын ала 100 сомдон сатылган. Андан жалпы 30 000 сом акча каражаты чогулган. Эми аны бир жуманын ичинде жер көчкүдөн жабыркагандарга тапшырышмакчы. Эске салсак, 29-апрелде таңга маал жүргөн жер көчкү Өзгөндүн Айысай айылында 11 үйдү басып, 24 адам анын алдында калган. Негизги эле максат ушул биз Кыргызстанда жашаган бир гана кыргыз улутунун өкүлдөрү эмес, башка улуттун өкүлдөрү дагы биз ар кандай иш-чараларда ар кандай күндө биз бири-бирибизге жардам берүүгө даярбыз деген максатта жасап атабыз. Жалал-Абад Ош шаарларында студенттерге экстремизм жана терроризмди алдын алуу боюнча жолугушуулар өтүүдө. Анын алкагында ислам дини тууралуу түшүнүк берилип, терс агымдардан оолак болуу үгүттөрү жүрүүдө. Ал үчүн исламдын башка диндерден айырмачылыктары жөнүндө кеңири маалыматтар айтылды. Ошондой эле 2014-2020 жылдарга белгиленген дин чөйрөсүндөгү мамлекеттик саясаттын концепциясына да токтолушту. Маалыматтарга караганда 2017 жылдын 4 ай ичинде Жалал-Абад облусунда диний агымдарга азгырылган 74 факт аныкталган, анын ичинен 23'ине кылмыш иши козголгон. Азыркы күндө Талибан, азыркы күндө ИГИЛ жана башка мына ошол топтор, булар илимий негизде калыптанган жанагындай багыттарга агым катары айта албайбыз. Буларды саясий негизде калыптанган фыркалар деген топко кошобуз. Себеби булар мусулман дүйнөсүнө эч кандай бир пайда алып берген жок. Программабыздын экинчи бөлүгүнө кезек келип жетти. Алгач кыскача анонс, экинчи бөлүктөгү жаңылыктарыбызды жарнамалык тыныгуудан соң улантабыз. Жалал-Абадта шайлоого катышып жаткан 5 партия эскертүү алды. Жалал-Абадтагы психикалык борборду башка жака жылдыруу талабы коюлду. Антпесе лицейдеги окутууга тоскоолдук жаратып жатат. Алар коркуп кеткен учурлар болгон. Жылына бир 4-5 жолу ушундай случай болот да. Жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарында гендердик теңдик сакталбай жатат. Кандайдыр бир түптүү бир жолго келебиз деген ойдобуз да. Программабызды улантабыз. Жалал-Абад аймактык шайлоо комиссиясы үгүт учурундагы каржылык чыгымдарын өз малында көрсөтпөгөн үчүн Өнүгүү Прогресс, Ата Журт, Республика, Кыргызстан, Бүтүн Кыргызстан партияларына эскертүү берди. Бул тууралуу бүгүн Азаттыкка шайлоо комиссиясынан кабарлашты. Жогорудагы 5 партия өздөрүнүн шайлоо фондунан каржыланып аткарылып жаткан иштердин жыйынтыгы боюнча маалымат берген эмес. Ошол себептен аларга эскертүү берилди. Буга чейин үгүт жаранактарын туура эмес жайгаштыргандыгы үчүн Өнүгүү Прогресс менен Ата Журтка бирден эскертүү берилген болчу. 28 майда Кыргызстанда айрым жергиликтүү кеңештерге мөөнөтүнөн мурда шайлоо өтөт.
Жалабат облыстык психикалык борбор башка жака жылдырылышы мүмкүн. Буга номер биринчи кесиптик лицейден койгон талабы себеп. Анткени окуу жай психикалык саламаттыкты сактоо борборуна жакын жайгашып, сабакка тоскоол жаратып жатыптыр. Лицей жетекчилиги белгилегендей, бейтаптар сабак учурунда ары бери өтүшүп, окууну үзгүлтүккө учуратышат. Андыктан окуу жай жамааты борборду башка жерге көчүрүү талабын коюп, тийиштүү тараптарга кайрылып жатышат. Теманы жернен кабарчыбыз кылым жана Азамат кызы улантат. Жалалабад психикалык саламаттыкты сактоо борбору лицейдин короосунда жайгашып калган. Борборго психикалык жактан жабыркагандардан сырткары алкоголдон арылуу үчүн да жарандар кайрылышат. Дарылангандар кээде лицейдин орундуктарында топтолуп отуруп студенттерге ыңгайсыздык жаратып келет. Мындан улам окуу жай жетекчилиги тийиштүү тараптарга борборду которуу өтүнүчү менен кайрылышкан. Мүмкүн болушунча ошондой случайларда көргөндө, конечно, жаш бала коркуп кеткен учурлар болгон. Жылына бир 4-5 жолу ушундай случай болот да. Айрым учурларда бейтаптар лицей жатаканасына бастырып кирүүгө аракет жасаган көрүнүштөр катталат. Муну жатаканада 2003 жылдан бери күзөтчү болуп иштеген Гүлзат Камчиева бышыктады. Айтымында мындай учур анын күзөтүндө 2 ирет кайталанган. Ар кандай сөз сүйлөп жатакананын алдына келген бейтаптар көп болот. Урушуп коет, кетип кала деп алдасам болуптур эжеке деди, бирок болуптур деп кетти бечара. Анда бир жолу болсо түнкүсүн кирип келди. Саат 8:00 өтүп калган анда. Номер биринчи лицейде 450 бала билим алып, жатаканасында 150 студент жашайт, анын 40 жакыны кыздар. Студенттердин айтымдарында бейтаптар кышкысын кээде жатакана тарапка жылынып алуу үчүн келип турушат. Түнкүсүн кыйкырган үндөр угулуп, ал учурда бөлмөдөн чыкпай отурушат. Мындайда студенттер бир чети коркусу экинчи жагынан сабакка даярдануусуна тоскоолдук жаратат. Суу чыккан жерде дагы нарактан кишилер келип калат кээде. Анан кийин биз эме кылабыз. Анан көп учурда кыйкырганда биз комнатада чыкпай олтура беребиз. Көйгөйдөн чыгуу үчүн окуу жай жетекчилиги 2 жума мурун жатакана менен психикалык борбордун ортосуна тосмо орноткон. Бирок бейтаптар андан ашып өтүп маселе чечилген жок. Ошол себептен психикалык борборду башка жака жылдыруу зарылчылыгы дале күчүндө турат. Имарат кезинде кесиптик лицейге тийиштүү болуп, бир комплекстин ичинде камтылган. Бирок окуу жайда студенттер азайып бош калгандарына азыркы борбор ачылган. Азыр ошол лицей жакты тосулган, бул жагын чечилген. Эми мындан кийин кандай маселе болсо жетекчилер менен чечебиз. Саламаттыкты сактоо министрлигинен билдиришкендей, ушул убакка чейин психикалык борборду жылдыруу маселеси көтөрүлө элек. Лицей жетекчилиги сөз болуп жаткан мекеме башчысына көчүп чыгуу тууралуу уюнгаткан эмес. Эгер расмий кайрылса да маселе өкмөттүк деңгээлде чечилет. Саламаттыкты сактоо өкүлдөрү кошумчалашкандай, өлкөдө ооруканалар калктуу конуштардын ортосунда жайгашып, эч кимге зыян келтире элек. Ал жерге көптөгөн ремонт иштери жасалды. Эми түптөлүп калган нерсени бузуп коюшуу кыйын. Ошолар бир фактылар менен официально кайрылса, биз да өзүбүздүн министрлигибизди кайрылабыз. Эске салсак, өткөн аптада билим берүү жана илим министри Гүлмира Кудайбердиева агартуу тармагынын өкүлдөрү менен жолуккан учурда номер биринчи лицейдин жетекчиси ушул маселени көтөргөн. Облустук психикалык саламаттык борборун башка жерге которуу маселесин карап көрүү зарылдыгын министр белгилеген болчу. Кылым жана Азамат кызы Шайыр Зайырбек уулу, Ынтымак, Жалал Абад шаары. Өлкөнүн жергиликтүү 6 башкаруу органдарында гендердик теңчилик сакталбай жатат. Айылдык кеңештерде депутаттардын 30% аялдар болуусу мыйзамда жазылса, иш жүзүндө 2-3% гана түзөт. Ошол эле учурда аялдарга карата үй бүлөдө зордук зомбулук да токтогон жок. Буга байланыштуу кыз келиндердин укуктарын таанытуу, коомчулукта эркектер менен тең укукка ээ экендигин билдирүү зарылчылыгы турат. Кабыл алынган мыйзамдын аткарылышын сактоодо кандай аракеттер жүрүүдө? Бегмай Асанова кеп кылат. Жергиликтүү өз алдынча башкаруу мыйзамына ылайык айылдык кеңештерге шайланган депутаттардын 30% аялдар түзүүсү керек. Алар эркектерге салыштырмалуу коомдогу балдарга, аялдарга болгон зомбулукту болтурбоо боюнча иш алып барышат. Бирок жазылган мыйзам иш жүзүндө аткарылбай жатканы айтылууда. Мисалы, Маада айыл өкмөтүндөгү жергиликтүү кеңештин мурдагы чакырылышында 20 депутаттын 4-ү аял киши болсо, быйыл айым депутаттардын саны дагы 2-ге кыскарган. Жергиликтүү кеңештин, мен да коркпой айта алам, ишмердүүлүгүнүн төмөндөйт деп эсептейм да. Себеби аял киши эң негизги маселелерди көтөрүп чыгат бүгүнкү күнү. 20 жыл башта аялдардын мамлекеттик жана муниципалдык кызматтарда орду төмөн болчу. Тагыраагы жогорку кызматтарда эркектердин жетекчилиги күч болуп, аялдар тейлөө же кызмат көрсөтүү тармактарында эмгектенип келишкен. Ошол эле жылдары аялдарга карата зомбулук да күч алган эле. Көп өтпөй мыйзам кабыл алынып, аялдар эркектер менен тең укукка ээ болду. Ошентип айыл аймактарындагы аялдардын укуктары корголо баштады. Аялдардын башкаруусу
системасындағы орду талаптағыда емес деп айтатылым. Себебі мен 2012 жылы бұл бойынша жүзілді жүргізіп шыққанын Оқат район бойынша. Ошол кезде бізде 17 айлы үкмет болса бір ғана айлы үкметтің басшысы еді. Бирок гендердик теңчилик бардык жерлерде эле сакталбай жатат дегенге болбойт. Алай районундагы Гүлчү айыл өкмөтүндө жалпы 52 кызматкер эмгектенсе тең жарымын аялдар түзөт. Алар негизинен кыз келиндердин укуктарын сакталышын жана балдарды коргоо багытында иш алып барышат. Себеби аял адам ыйманды, үйдүн кутуу болгону, анан кийин бул жаман иштерге барбагандыктан аялдар менен иштешип ушу гендер саясатты колдоп атабыз да биз. Аялдардын зомбулукка кабылуусу жана гендердик теңдик сакталбай жатканын жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын мыйзамды так сактабай жаткандыгы да себеп болууда. Буга байланыштуу айыл өкмөттөрдүн жана аялдар укугун коргоо уюмдарынын катышуусунда семинар өткөрүлдү. Максат гендердик теңчилик мыйзамда аткарылышын күчөтүү болуп саналат. Стандарттар кандай болорун биз мындай айта албайбыз, себеби азыр айыл өкмөттөр менен ошол айылдык кеңештин депутаттары менен жана эксперттер менен отурганда кандайдыр бир түптүү бир жобого келебиз деген ойдобуз да. 4 күнгө созулган семинарда гендердик теңчилик боюнча эксперттердин жана айыл өкмөт башчыларынын пикирлери угулат. Ошол эле учурда мыйзамда көрсөтүлгөн жоболорду аткаруу боюнча маалыматтар тизмектелет. Анын негизинде айыл өкмөттөрдө аялдарды жана балдарды зомбулуктан арылтуу аракеттери күчөтүлөрү маалым болду. Бегима Асанова, Бактияр Силбек уулу, Ынтымак. Чыгарылышыбызды эл аралык жаңылыктар менен улантабыз. Брюссельде АКШ президенти Дональд Трампка каршы нааразычылык жүрүшү болду. Акция катышуучулары Европа биримдиктин НАТОнун бюджеттен көбөйтүүсүнө каршы. Алар ага кеткен каражатты айлана чөйрөнү коргоого жумшайлы деп жатышат. Ушул жана башка эл аралык жаңылыктар менен Асел Бузурманкул кызы тааныштырат. АКШ президенти Дональд Трамп НАТОнун саммитине катышуу жана Европа биримдиктин жетекчилиги менен жолугушуу үчүн Брюссельге барды. Кошмо Штаттардын лидеринин сапарына алдын ала даярданып, Бельгия борборуна 2 күн мурда эле келе баштаган адамдар Трампка каршы нааразычылык жүрүшүн өткөрүштү. Колоннада өтүп бараткан унаалардын биринде америкалык үчүн аябагандай түн жерде орун жок деп жазылган. Дональд Трамп шайлоо өнөктүгү маалында Брюссельде так ушинтип атаган эле. Уюштуруучулардын маалыматы боюнча жүрүшкө 10 миңге жакын киши катышууда. Алардын айрымдары атайын Германия, Франция жана Нидерландыдан да барышкан. Жүрүштүн катышуучулары НАТОнун бюджетин көбөйтүүгө каршы болушуп, каражатты айлана чөйрөнү коргоого жумшоого чакырышууда. Францияда өзгөчө абал режими узартылат. Мындай сунушту өлкө башчы өзү жасады. Парламент өкүлдөрү жакын арада мыйзам долбоору иштелип чыгарын кабарлашты. Өзгөчө абалды узартуу чечими Манчестердеги терактан кийин кабыл алынды. Франциянын президенти Эммануэль Макрон парламенттен өлкөгө киргизилген өзгөчө абал режимин 1 ноябрга чейин узартууну суранды. Анын айтымында Францияда теракт коркунучу дале болсо жогору. Бүгүн өлкө башчы Франциядагы өзгөчө абал режимин узартууну өтүндү. Мунун баары жакын арада атайын мыйзам долбоорунун негизинде ишке ашырылмакчы. Өзгөчө абал режимин узартуу чечимин Макрон Улуу Британиядагы терактан кийин кабыл алды. Эскерте кетсек, 22 май күнү Манчестердеги концерттик залда жардыруу болуп, кеминде 22 киши мерт кеткен. Теракт жоопкерчилигин Ислам мамлекети террордук уюму мойнуна алды. Кырсыктан каза болгондордон сырткары 100 ашууну жараат алган. Окуяга байланыштуу Франциянын премьер-министри Англияга иликтөө иштерине жардам берүүгө даяр экенин билдирди. Белгилей кетсек, Францияда өзгөчө абал режими 2015 жылдын ноябрь айынан бери алынбай келүүдө. Ал Париждеги 130 адамдын өмүрүн алган катар жардыруулардан кийин киргизилген болчу. Индонезиянын Ява провинциясындагы айыл жерлерге көчмө кинотеатр бара баштады. Анда тургундар мурдагы убактарда тартылган тасмаларды гана көрбөстөн караокеде ырдап чер жазып кетүүгө да болот. Мындай мобилдик кинотеатрды 37 жаштагы бизнесмен уюштурган. Айтымында театрга барууга мүмкүнчүлүгү жок тургундарга кубаныч тартылууну максат кылган. Индонезияда колунда бар тургундар каалаган учурда кинотеатрларга барууга мүмкүнчүлүктөрү бар. Ал эми айыл жериндеги айрым жашоочулар ал жөнүндө кыялданып гана тим болушат. Бирок бул маселе да чечилди көрүнөт. Өлкөнүн батыш Ява провинциясына көчмө кинотеатр келе баштады. Анда тургундар мурдагы эски тасмаларды көрүп, көңүлүнө жакын болгон ырларды караокеден ырдоо мүмкүн. Албетте, каражат жагынан бир аз кыйынчылыктар бар. Кирешеге караганда чыгаша көп болуп жатат. Ошентсе да коомчулукка кубаныч тартуулоону токтотпойбуз.
Мобилдик театрды 37 жаштагы бизнесмен уюштурган. Ал эски жабдыктар менен эски фильмдерди коомго тартуулайт. Бирок бул метод жашоочуларга бир топ кубаныч тартуулоодо. Көчмө кинотеатрда фильм көрүүдөн сырткары караокеде ырдаса да болот. Үч чыгарма үчүн 40 цент төлөшөт. Бүгүнкү күнгө даярдалган дүйнөлүк жаңылыктар мына ушулар болду. Мен сөзү кайрадан кесиптешим узатам. Эми кезек спорт жаңылыктарында дзюдо боюнча Кытайда Азия чемпионаты башталды. Кечээ Европа кубогунун финал беттеши өткөрүлдү. Алдыда ушул жана башка спорт кабарлары менен кесиптешим кененирээк тааныштырат. Саламатсыздарбы, ынтымакта спорт кабарлары. Аны менен Жолдубай Айткулов тааныштырам. Дзюдо боюнча Кыргызстандын курама командасы Азия чемпионатына катышууда. Азия биринчилиги бүгүн Кытайдын Гонконг шаарында башталды. Турнирге өлкөбүздүн атынан 10 спортчу, 6 эркек, 8 кыз барган. Эркектерибиз 6 салмак категорияда күч сынашса, кыздарыбыз 2 салмакта килемге чыгат. Бары болуп турнирге Азиянын 15 өлкөсүнөн балбандар келген. Ошондой эле чемпионатта жеңишке жеткен балбандарга 2020-жылы Токиодо өтүүчү жайкы олимпиадага жолдонма берилет. Белгилей кетсек, 2020-жылы өтүүчү олимпиадага биринчи ирет жолдонма ойнотулууда. Футбол темасынан Кыргызстан топ лигасынын 8-чи тур оюндары кичи сенсация менен жыйынтыкталды. 23 май күнү ушул турдун биринчи оюнунда Кара Балта өз үйүндө Кантын Абдыш атасын кабыл алып 2-1 эсебинде утуп алды. Кара Балтанын 2 голун 18-чи катар сандагы Саламат Мамбаталиев киргизди. Абдыш атадан жалгыз голду Элдияр Сардарбеков жаратты. Ал эми ушул жылы топ лигага кошулган Коч Каратаанын Нефти командасы Кыргызстандын вице-чемпиону Дордойду 2-1 эсебинде жеңип алды. Бул жеңиштен кийин Коч Караталыктар Кара Балта менен алганы артта калтырууда. Үчүнчү жуптукта болсо Оштун Алайы Алга менен оюн өткөрүп 4-2 эсебинде утту. Азыр Оштуктар 22 упай менен биринчи орунду бекемдесе, 2 турдан бери упай жоготуп жаткан Алга акыркы катарга түштү. Эми Европа жашыл таласында болгон оюндарга токтолсок, Англиянын Манчестер Юнайтед командасы Европа кубогун жеңип алды. Кечээ УЕФА кубогунун финалында Манчестер Юнайтед менен Голландиянын Аяксы беттешти. Жозе Мауриньо жетектеген Манчестер Юнайтед бул беттеште голландиялыктарды 2-0 эсебинде утуп, биринчи жолу Европа кубогун колго киргизди. Беттештеги биринчи голду 18 мүнөттө Пол Погба киргизип эсепти ачса, экинчи голдун автору Генрих Мхитарьян болду. Эки команданын оюну Швеция борбору Стокгольмдогу Friends Arena стадионунда өткөрүлдү. Англиялыктар бул турнирде жеңүүчү аталуу менен бирге Чемпиондор Лигасына жолдонма алды. Финал оюну атактуу Златан Ибраимовичтин туулган жеринде өткөнү менен ал жаракатынан улам командасына жардам бере албады. Бирок ошондой болсо да анын өнөктөштөрү ишеничтүү жеңишке жетти. Сиздер ынтымакта бүгүнкү маанилүү деп даярдалган спорт кабарлары менен тааныштыңыздар. Кайрадан сөз сизде, кесиптеш. Рахмат. Жаңылыктардын соңунда Франциянын түштүгүндөгү Сан-Жани аймагында өткөн хайлайн экстремалдуу спорту боюнча мелдеште өткөн жылкы 800 метрлик рекорд жаңыланды. Германиялык спортчу математик Фридрих Куни 600 метрлик бийиктикке тартылган 1600 метрлик нейлон тросун басып өтүп жеңишке жетти. Бүгүнкү күн мына ушундай жаңылыктар менен жыйынтыкталды. Программабыз ынтымак чекит KG сайтына дагы жайгаштырылат. Ынтымак KG сайтынан акыркы маалыматтарды, эң кызыктуу видеолорду таба аласыз. Биздин телеканалдан кеткен бардык берүүлөр ошол жакка жайгаштырылат. Ынтымакты социалдык тармактардан дагы таба аласыздар. Бизди Ынтымак Медиа Групп деп издесеңиздер болот. Алдыда эртеңки күн калган авария тууралуу маалымат. Саламатта туруңуздар.